Ассалам алейкум, жиги, кандайсыңар? Косулайка барып отурсам, тынч отургузбадыңар. Ал жерден кууп чыктыңар. Видеомду жөнөтүп, кускан чычкан видеомду жөнөтүп. Эми мына күзүмкүгө эле келбейсиңби, өзүбүз алабыз деген акелер. Турам 7 күндөн бери мына жетинчи выходтун астында. Кана, алып кетпейсиңерби? Уже мына пальтолорум түлөп кетти силерди күтүп. Мына 2006лар личкама жазып тойгоздуңар эле. Эже, өзүм эле алайынчы сизди деп. Бооруңар ачып кеткен болсо, мына Кузьминкиде кадам Москванын ичинде болом. Ушактан алып кеткиле мени. Давай. 92-жылкы бир балага айттым. Мына түлөп кеткен пальтомдун ордуна нормальный пальто алып бересизби десем, мындай карайт дагы, өзүмө куртка алып алайынчы биринчи дейт. Анда сонун куртка 990 рубльдан болуп атат сиздер үчүн, 92лер. Көрүңүздөр да, кандай сонун курткалар сиздер үчүн. 3 күн гана акция болот. Келип ушундай курткалардан алып кийгилечи. Мен коем, өзүм эптеп кетем. Капкара томолок балдарга мындай болгон поливерлер аппак болуп сонун жарашат да. Болгону 350 рубль да. Акция болуп атат бизде Кадам Москвада 3 эле күн. 350 рубльга капкара томолок балдар ушуну алып кийсеңер, сонун жарашат. Өмүрүндө тойго барбаган баягындай жоош балдарга мынаны кийгизип койсоңор, өздөрү эле тойго кетип калат да ушундай кийим мененчи. Болгону 1900 рубль экен да. Мына жакаларын көрдүңүздөрбү? Чек чейип барып тойдо ортону алат го дейм. Замандаштар, амансыздарбы? Ассалам алейкум. Бүгүн жаңылыктын бомбасы болот дегендей, биз Кузьминкидеги Кадам Москвага келип, арзандатууларды сиздерге бир катар көргөзүп берген келип калдык. Бизден алыстабай туруңуздар, адрести бир катар айтып коеюн. Жетинчи выход, Кузьминки, 200 метр бери басканда чыгып эле, түз эле. Мына оң тараптан Яндекс Маркет, мына текстиль, Озон деген жазуулар бар. Ушул жерден ылдыйды карап түшүп кетебиз. Парковкалар могу арттарга койгонго боло берет, кеңири машина батат дегендей. Доставкалары бар, башка областтарга жеткирип беришет. Анда эмесе бизден алыстабай туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу достор, баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен! Кадам Москва дүкөнүбүздө дагы болуп көрбөгөндөй скидкалар болуп жатат. Биринчи эле 990дон, достор, болгону 990дон ушул жерде курткаларды чекеден тандап кетесиздер, достор. Азыр кышкы сезон келе атат, андыктан кыштын камын эрте көрүп кетиңиздер деп сунуштап кетем. Андан тышкары полуклассика кийчү, үстүндө турган полузамокторду болгону 750гө алсаңыздар болот. Бул жерде бир эмес, бир канча моделдери бар, достор. Кардигандар дагы бар и количество дагы бар, достор. Бул жерде турган ушундай болгон полузамокторду, толстовкаларды, достор, зипкаларды азыркы скидка менен 1200 рубльдан алсаңыздар болот, достор. Бул жактан дагы көрсөтө кетсели, 990 рубльдук куртка кымбатыраак десеңиздер, азыркы учурда скидка менен 590го ушундай болгон курткаларды дагы тапсаңыздар болот, достор. Кышкыга калыңыраак полузамок издегендер үчүн, стройкада иштеген акелер үчүн ушундай болгон водолазкаларыбыз, полузамокторубуз болгон баасы 350дөн, достор. Анан дагы бир өзгөчө бир пальтобуз бар, көрсөңүздөр болот, серый, черный, ушундай түстөрү бар, достор. Азыркы учурда скидка менен булардын баасы негизи 1400 болчу, а бирок азыркы скидка менен, 3 күндүк скидкабыз менен 590 рубльга алсаңыздар болот. Анан дагы, достор, бул жакта 590 рубльга ушундай болгон безрукавкаларды алсаңыздар болот, достор, көрсөңүздөр болот. Булардын дагы полный размерлери с количеством бар. Так, мен азыр баардык үстүлөргө айттым окшойт, толстовка, куртка, достор. Ал эми шымдарды скидка барбы дегендер үчүн ушундай болгон шымдарга дагы скидка бар, достор. Калыңыраак десеңиздер, мындай болгон шымдарга дагы скидкабыз бар, достор. Манжет, прямой, баардыгын тапсаңыздар болот, достор. Мындай болгон шымдарды дагы тапсаңыздар болот. Азыркы учурда скидка менен, достор, болгону 1200гө тапсаңыздар болот, достор. Так, кезекте, достор, скидкабыз ушундай болгон безрукавкаларыбыз бар, мындай болгон ветровкаларыбыз бар, достор. Буларды азыркы учурда скидка менен 990 рубльга алсаңыздар болот, достор. Мындай эле баасын мындай көрсөтө кетейинчи, 2900 рубль болчу. Азыркы скидка менен, достор, болгону 990 рубльга алсаңыздар болот. Скидка буюрса мурункудан дагы өтө катуу болуп атат, достор. Так, кезектеги Лининг спортивкабыз, Найктин спортивкасы, достор, Пуманын спортивкасы, Келменики, мындай болгон бомберлерден бери тапсаңыздар болот, достор. Мынакей, азыркы скидка менен болгону 990 рубльга тапсаңыздар болот, достор. Булардын дагы размерлери бар буюрса. Так, кийинки полуклассика сүйүүчүлөр, мен өзү негизи көбүнчө полуклассика кийинем, анан көбү сурайт, полуклассика скидка качан кыласыңар ветровкаларга деп. Мынакей, буюрса кылып койдук. Булардын эң эле арзаны 3600дөн башталып 4500гө чейин болчу. Азыркы учурдагы скидка менен 1900 рубльга алсаңыздар болот. Наркы бети, берки бети биригип болгону 1900 рубльдан, достор. Так, эми бул жактагы полуклассикага кирсек, бул жакта дагы өзгөчө скидкаларыбыз болуп атат, достор. Так, мына плащты көрсөтөйүн, достор, көрсөңүздөр болот. Бунун черный, темно синий, анан ушундай болгон түсү бар, достор. Булардын баасы 4900 рубль, достор. Булар жерде турган Диордун курткалары бар, көрсөңүздөр болот. Мындай болгон люкс качество, премиум качество десек да болот, ушундай болгон курткаларыбыз бар, достор. Буларды 50% скидка менен алып кетсеңиздер болот, достор. 50% скидка менен алып кетсеңиздер болот. Андан тышкары бул жакта ушундай болгон кардигандарыбыз бар. Буюрса, полуклассикага дагы өтө көп скидкаларды кылдык. Карасаңыздар, полузамоктор бар, өтө көп модельдери бар да, достор. Мынаны карасаңар, необычный модельдер, достор. Болгон баасы 1900 рубль. Булардын дагы эң арзаны 2900, эң кымбаты болсо 3500гө чейин сатылган. Азыркы скидка менен 1900 рубльга алып кетсеңер болот, достор. Так, эми полуклассика шымдарды айт, укам, дегендер үчүн болгон баасы 750 рубльдан. Бул жерде полуклассика шымдарыбыз эң арзан эле 2900дөн 3800гө чейин сатылган. Азыркы учурдагы скидка менен болгону 750 рубльдан алсаңыздар болот, достор. Мынаны көрсөңүздөр, булар да с начесом, достор. Буюрса, количество дагы бар, достор. Буюрса, азыр эмнерге полный чыгарабыз, наркы бетине дагы. Анан бизде рубашкаларга дагы скидкалар болуп атат, достор. Калың калың рубашкаларга, мынакей, көрсөңүздөр болот. Бунун дагы расцветкалары бар, достор. Кара десеңиздер кара, мындай көк түстөн яркий десеңиздер, баардыгы бар, достор. Булар дагы рубашкалар буюрса, азыркы учурда скидка менен болгону 750 рубльдан, достор. Азыркы учурда кышкы сезон келип атканына байланыштуу Кадам Москва дүкөнүбүздө курткаларга аябай көп эле поступление болуп атат. Бул жак бетти дагы бир көрсөтүп койсоңуз, аябай өзгөчө бир модельдеги курткаларды алып келип койгонбуз. Однотонный десеңиздер однотонный, полуклассика, спортивный и два в одном кылып, полуклассика, спортивный кылып кийип көргөнү. Бул жакта да көрсөтө кетели бир сыйра. Бул жактагы обувьтарыбызга баардыгына, достор, 50% скидка бар, достор. Азыркы келип аткан сезонго ушундай болгон обувьтарыбыз бар, сапожкаларыбыз, достор. Анча суу өткөрбөгөн, подошвасы бийик кроссовкаларыбыз дагы бар, достор. Болгону 50% менен алсаңыздар болот. Кыштын камын эрте көр, баягы кээ биркилер бар го, жазында кышкы кийимди алып туруп, кышында жазгы кийим алып. Мынау кроссовкадан аз алып койгула, достор. Буну убагында 7900, 6600дөн сатып жүргөнбүз. Азыркы учурда скидка менен 20% кылып алсаңыздар болот. Мисалы, 6500дүк обувьту алсаңар, 20% скидка менен, так, ошондо 5300, 5200 болуп калат, достор. Бул скидкаларыбыз буюрса пятница, суббота, воскресенье болот, достор, 7си, 8и, 9у. Андыктан барыңыздарды Кадам Москва дүкөнүбүздөн күтөбүз, достор. Бул эки филиалыбызда тең болот: метро Бауманская, Спартаковская, 19, строение 3, метро Кузьминки, Волгоградский проспект, 111. Барыңыздарды Кадам дүкөнүбүздөн күтүп калабыз.